Чоң көчө болуп эле сонун болуп калат. Эки жагында тротуар болот, освещениялар болот, лотоктор менен. Анан 3,5 кылып койсоң, мындай болуп калат, анан кийин бир полоса болуп калат. Эки жака токтон бир полоса болуп калат. Тротуар каралды бул жерде? Тротуар бар, а? 1,5дан тротуар бар, эки жагында БДВ лотоктор менен. Ош көчөсү былтыркы жылдан быйылкы жылга 2024-жылга иш планына киргизип, шаар мэри Бактыбек Жеңишбековичтин демилгеси менен быйылкы жылда толук долбоорлор бүттү. Ош көчөсү узуну 420 метр, азыр кызыл сызыкка сызып кеткен элдердин жашоочулары азыр тапшырмалар берилди. Элдер өз каалоосу менен аларды бузуп, жолду чоңойтуп берип атат. Чоңдугу жолдун кенендиги 7 метр болот, эки жагында тротуарлар менен узундугу 420 метрге кылган жол Кудай буйруса башталып, уже күн жылыгандан башталып, июнь айынан уже пайдаланууга беребиз деп пландап атабыз.